Ассаламу алейкум, туугандар! Бүгүн 15 апрель 2022 жыл, Балыкчы шаары, Ысык Көл областы. Силердин суроолоруңар боюнча комментарийдан бүгүн ошо темирдин жана стройматериалдын бааларын тартканы келгенбиз атайын Балыкчыга. Сиздер менен мен, Эржан. Андан эмесе, жүргүлө, кеттик эле, туугандар. Мына, биринчи эле бияктан келгенде конёктордон баштайт экенбиз. Бүгүн мага жардам бергени ушу Бар Булак магазининин ээси Жумакадыр байке жардам бермекчи. Ассаламу алейкум, байке! Алейкум. Чекесинен баштай берсек анда, байке. Так, бул конёкторуңар канчадан? Бул конёктор метри 125 сомдон да. Ушунда 2 метри 500 сомдон болуп калат. Бул конёк, слиптин баары баасы окшош да. Канча сомдон дедиңиз? 250 сом 2 метр. 250 сомдон экен 2 метр, э? Бул эшиктин эмелери го дейм, э? Воротный листтер да. Воротный листтер, э? Булардын толщинасына жараша да, 1900 сомдон 2000 сомго чейин да ушулар. 1900 сомдон 2000 сомго чейин кетет экен, э, эшиктин эмелери экен, тыштары. Бул мештериңиз канчадан? Мештер 4000 сом. 4000 сом, э? Линолеумдерчи? Линолеумдердин квадрат метрине жараша да, мисалы. Метрине, калыңына жараша, э? Калыңына жараша, российский да булардын баары. Мына, туугандар, биякта жалаң российский линолеумдер экен. Мына, бааларын могу жерден көрүп алсаңыздар болот. Так, кийин бияка басканда эле бул эмне болуп калат ошондо? Шпаклевкалар. Шпаклевка, э? Мунун мүшөгү канчадан? Мунун мүшөгү 230 сомдон да, гладь, бул местный. Местный, э? Алинекстер. Алинекс. Булардын мүшөгү канчадан болуп калат? Булар, мисалы, уют 420 сом. 420 сом, э? Көп алсаңар, скидка кылып бересиңер да? Скидка өзү 10 сомдон. Жакшы. Ламинаттар бар. Ламинанттар, э? Түрү менен экен да биякта, э? Бул восьмерка деп коет. Восьмерка 580 сомдон, 570тен. 580, 570 сомдон кетет экен, туугандар. Бир штугу да ошондо, э? Бир штугу, э? Жок, квадрат. Квадрат метр дейт. Жумакадыр байке, биякта кафелдер окшойт, э? Кафелдин түрү да, бул бизден чыккан, кыргызстандык да, Кыргызстандан чыккан кафелдер. Булар квадраты 420 сомдон болуп калат да. Квадраты 420 сомдон, э? Половою 520 сомдон. Мына, туугандар, мындай кафелдер экен. Стены 420 сомдон квадрат метри. Эме түрү бар да. Түрү менен экен. Биздин Кыргызстанда чыгат экен. Так, бияка бассак, бияк уже темирлер болуп калат экен, э? Темирлер биякта местный, бизден чыккан темирлер. Арматура, э? Арматуралар. Аха. Бул метр канчадан арматуранын? Мисалы, 16-, бул арматура да. 68 сомдон метри. 12-лиги бар тиги жерде. 43 сомдон. Туугандар, 12-лиги 43 сомдон, алтылыгы болсо канча сом деп койдуңуз, Жумакадыр байке? 68 сом. 68 сом, э? Российскийлери жазылып турат ал жерде. Российский канча сом? Российский 150 сом, 16-лыгы болуп калат, моундай калыңдар да. Мына, российскийлери 16 сом экен, туугандар, мына, калың экен, мына, көрдүңөрбү? 150 сомдон, 12-лиги бар, 95 сомдон болуп калат. 95 сомдон 12-ликтери. Бияк болсо уже темир болуп кетет экен, э? Булар мындай өзүнүн толщинасына жараша баалары кетет да, өйдө өйлөп 5 сом, 10 сомдон. Могу угольник канча ошондо метри? Угольник бул местный угольниктер да. Местный. Бул дагы тройка, четверка, пятерка, анан калың, жука деп кетет. Мисалы, булар 65 сомдон 150 сомго чейин да, чоңуна жараша ошентип кете берет. А бул могу темирлер канчадан болуп калат? Бул темирлер 1,5, 15ке 15, 20 20 ошентип кете берет. Анан баалары, мисалы, 70 сом, 80 сом деп толщинасына жараша кете берет. Көп алсак, скидка болот да, э? Скидка, конечно, болот. А могу төрт бурчтуктарчы? Алар да профилдер да, ошолор 270 сомдон, 6га 4 деп турбайбы. 6га 4-төр 270 сомдон экен. Бул жана воротого койгон эме го дейм, э, стойкалар, э? 100гө 100 дейт. 100гө 100 мунун. 550 сом анын метри. Туугандар, метри 550 сом экен. Бул прозрачный шиферлар. 1630 сомдон да. Канча метр ошондо? 6 метровый. 6 метр, э? А буларчы, бул шиферлар? Булар болсо 4 метр, 5, 6 метр болуп кете берет баасына. 1250 сомдон өйдө кете берет да, уже узарган сайын. 1200 сомдон өйдө кете берет экен, э? Бизде мындай Россиядан келген тактайлар бар. Кургак. Түбү сүрүлгөн да. Анан ошолор штучно кетет. Анын түрү көп мунунчу. 4ке 2, 5ке 5 дегендер А булар. Оюз булар канчадан болуп калат? Оюз булар мына арзандап атат азыр, мына доллар түшкөндөн. Так, 0,6 деген бар, ал азыр 850 сомго болуп калды да. Мурун 900 эле, азыр кичине түшүп атат баалар. Мына, туугандар, 850 сом экен, мурун 900 сом болчу бул. Андан кийин Калың экен, э? Бул ДСП. Бул канча? Бул азыр 1700 сомго түштү да. 1700 сомго. Полго салса деле болот да, э? Болду го, э. Анан фанерлер түрү. Фанерлер канчадан? Булар 1800 сомдон 3500 сомго чейин, баягы толщинасына карата кетет да. Ламинированный да, ошондой толщинасына жараша болот. Ламинированныйлар да бар экен да, э? Тети пластиктерди тартып келбейлиби анда, Жумакадыр байке, э? Пластик, МДФтер. МДФтерди, пластиктерди. Мына, туугандар. 200, бул 3 метровый, 4 метровый деп кетет да. Мунун 3 метровый азыр 200 сом болуп атат. 3 метровый 200 сом. Булар деле өңү менен экен да, э? Ал метрине жараша болот да. Анан 4 метровый деп кетет, мындай узундары 260, 280 сомго чейин. Так. МДФтер. МДФтер, э? Булар канча болуп атат? Булар 200. 200дөн анан кете берет экен дальше. Анан 250 сомго чейин, толщинасына жараша, узун натурасына жараша болот да булар. Бияк болсо эшиктер экен, э? Ошо эшиктерди көрөлү. Бул эшик бизден эле чыккан эшик окшойт, э? Бизден жасалат да, булар жасалат. Булар эми 4000 сом болчу, азыр түшүп атат доллар, где-то 3800дөн берилет да. 3800дөн берилет экен, туугандар. Полго жасалган биздин. Сонун эшиктер экен да, бизден эле чыккан. Так, бияк. Андан кийин мындай Россиядан келген эшиктер булар. Булар кымбаттай эле, ошо боюнча эле 4500 эле, ошо боюнча турат. 100 сомдон түшүп беребиз ошо. 4500дөн, туугандар, дагы түшүп берет экен байке, эки үч эшик алсаңар. Бул бронированный эшиктер да. Брон эшиктер, э? Брон эшиктер экен. Мурун азыр 15 000 сомдон да, мында калыңдары бар, 10 000 сомдон бар, мындан кичине жукараак. 10 000 сомдук булар экен, э? Бияк болсо 15 000ден экен. Так, булар жана эмелер го, э, вагонкалар го, э, жыгачтар, э? Мына, туугандар, ассортимент кенен экен да, туугандар, мына. Бишкек баасынан бир аз эле кошулат бул жерден. Бишкектен, э? Доллар өйдө ылдый олку солку болуп атып эле, тигиндей мындай деп атып, азыр өзүнө турукташып кетет да баалар. Мына рябицалар бар. Рябицалар, э? Мурда 1500дөн сатылатчу элек, азыр 1400гө, 1350 болуп калды. Мына булар 950 сом болуп калды. 950 сом. Мына булар болсо 5000 эле, азыр 4800 болуп калды. Бул канча метр болуп калат ошондо? 4800? 50 метр буларчы. 4800, 50 метр, э? Гипсокартондор дагы кымбаттап кетти эле, азыр мына турукташты, өз баасы ылдый болуп калды да азыр. Гипсокартон азыр бир эмеси канча болуп калат ошондо? Азыр Квадраты? мунун стеновой бар, влагасы бар, ар кандай да. Бишкек баасынан 20 сомдон кошулат да, 10 сом, 20 сом болду, ушундай. Мына труба. Труба бул. Булар кымбаттап кетти эле, азыр баалары жакшы. Азыр баа турукташып эле калыптыр да, э? Э. Жакшы. Эмелерди сатат экенсиңер да биякта жалаң, э, жана утепление кылганга дагы, э? Утеплительдер баалары. Могу рулон зумдар канча болуп калат, Жумакадыр байке? Булар эми 150 сомдон килограммдачы. Килограмм, э? Килограммдап сатылат, э. Каша кармаганга, стройка, бүт жерге кете берет да. Кете берет, э. Ошо, туугандар, мына Бар Булак магазини Балыкчы шаарында базарда жайгашкан. Келип ушул жактан соода кылсаңыздар болот. Мына номериңизди айтып коесузбу, Жумакадыр байке? 0500. 0500. 12. 12. 52. 52. 03. 03. Сизге чоң рахмат бизге убакыт бөлүп бергениңизге. Ишиңизге ийгилик, соодаңыз боло берсин, э. Все, мына, туугандар, бүгүн ушу менен жыйынтыктайбыз бүгүнкү съемкабызды. Дагы кандай маалыматтар керек болсо, комментарийга жазып жана лайк басып, биздин каналга катталганды унутпаңыздар. Бар Булак магазини Балыкчы шаарында, базардын кире беришинде. Чоң рахмат.